Ассалому алейкум, жамаат! Саат түнкү 10го жакындап калды. Линияга чыгайын деп атам. Буюрса, азыр Ленский жака, Алматинкага трассага чыгып, линияга киребиз. Бензин куюп алып. Бисмиллахи таваккалту алаллахи, ла хаула ва ла куввата илля билла деп сменаны баштайбыз. Аллахтын ысымы менен Аллахка тобокел кылам, Аллахтан башка эч кимде күч жана кудурет жок деп. Эч качан унутпагыла ушул дубаны линияга чыгып баратып, жолго чыгып баратып. Негизи эле смена завершать этип атам. Акыркы заказ по пути домой алдым без коэффициент. Без коэффициент заказ болсо, только по пути домой либо по делам эле албасам, а так вообще албайм по пути заказ. Так, жамаат, смена бүттү. Эртең мененки саат 7:15, үйгө келип калдым уже. По пути домой бир заказ чыккан кожзавод жака чейин без коэффициент. А так без коэффициент заказдарды вообще албайм да. По пути домой, по делам болуп калбаса эле албасам, а так албайм. Ошо азыр үйгө кирип, бүгүнкү күндүн сменанын итогун чыгарып коем. Бүгүн 18 заказ болуптур. Комиссиясынан сырткары Яндекстин 3160 сом чыгыптыр. 18 заказ, 3160. Ошондо 18 эмес, 19 заказ, бирөөсү Спарта болгон. Ошо азыр жанагы Number One менен кайтип салганды билбегендер болсо, азыр көрсөтүп коем. До сих пор үйрөнө элек болсо, уже 3 күнбү, 4 күнбү болуп калды, только Number One менен пополнять эте турган кылып койгонуна. До сих пор билбегендер болсо, азыр көрсөтүп коем. Number One'дын балансын, өзүнүн электронный кошелекту ал жаңы, аны О Деньгиден дагы пополнять эте бересиңер. Там дагы кайсы банк эле, М Банктан деле пополнять этсеңер боло берет Number One'дын өзүн. Бирок чисто таксометрге акча салганда, анан таксометрден кайра вывод кылайын десеңер, ошол Number One'ды колдоносуңар эмкиде, мындан ары. Так, азыр мына наглядно көрсөтүп коеюн Number One'ды колдонгондо. Так, мына счетко киресиңер. Киргенде баланста канча акча бар экени көрүнөт. Анан могу главныйга кирип туруп, мына про баланс деп турат го, мына басып атам. Ошол про баланска киребиз. Таксометр Яндекс Про, мисалы үчүн, Лайн Таксини тандайсыңар. Анан ошол Лайн Таксиге регистрация болгон телефон номериңерди жазасыңар, далее кыласыңар. Мына вывести кылсаңар да болот либо пополнить таксометрдин балансын. Пополнить кылган болсоңор, монтип туруп эле сумманы жазасыңар, 50 сом, 100 сом, каалаганыңардай жазып туруп эле, далее кылып пополнять эте бересиңер. Комиссия составляет 1% дейт. Буну мен вывод кылып көрө элекмин пока, бирок комиссия экен выводко дагы, походу. Ошон үчүн мутка кылып атат окшойт булар. Number One менен сүйлөшүп алып, терминалдан дагы, М Банктан дагы, О Деньгиден дагы салса болбой турган кылып, анан выводду дагы через Number One кылып туруп, бирок комиссия коюп коюптур да 1%. Ошондо таксопарк 2%, 3% иштейт экен выводдон, Number Oneда 1% иштейт экен. Эми минимальная сумма вывода 800 сом экен. Еще 800 сомдон ылдый чыгара албайсыңар. Несгораемая сумма 200 сом дейт. Ал түшүнүксүз, что за несгораемая сумма. Несгораемая сумма 200. На балансе таксопарка должно быть от 1000 сом дейт. Короче, таксометриңерде 1000 сомдон жогору болсо, ошондо чыгарсаңар болот экен. Ошондо дагы 1000 сомдун баарын эмес, 1000 сом болсо, 800 сом чыгара алат экенсиңер, 200 сому туруш керек экен запаста. Короче, сумма деп туруп, например, бияка 800, булар айтканда 800 кылган болсоң, на аккаунте недостаточно средств дейт. Короче, ошентип чыгарып алсаңар болот экен да. Короче, азыр лайнда 406 сом баланс бар экен. Так, баллдар канча болуп калыптыр? 1782 болуптур балл. Активность мояктан аябай уровень этилди, 14 минус 7. Могу 14тү өзүм отмена кылгам. Не то заказ болчу да, биринчи самолетту бастым, экинчи жолу бассам, уже жанагы коймок бир саатка блокировка кылмак. Анан заказга жетпей туруп, жетпей эле баратып, на местени бастым дагы, чаттан отменить деп жаза берсем, кайра мага чалып атышты. Карасам, жанагысы экен, жанагы безналичный акча экен. Ошон үчүн чалып аткан го, походу. Анан трубканы алган жокмун, албай туруп эле өзүм отмена кылып салдым. Ал чалбайт макта, мен отмена кылсам, там менден акча снимать этип коюшат деп, ошон үчүн алар менен ызы чуу кылбай эле өзүм отмена кылып туруп чыгып кеткем. Андан кийинкисин дагы пропускать эттим, 7 болуп, ушул жактан нормальный кетти активность, бирок кайра көтөрүп алдым, уже 98 болуп калды. Эки парк менен иштедим да, могу лайн менен анан капитал. Лайндыкы 2%, капиталдыкы 2,5% комиссиясы. Биякта пополнять этип коюш керек экен. Так, рейтинг 488 болуп калыптыр. Шаарда эртең мененки коэффициент башталыптыр. Эки приоритетке промокод бар экен, 5 саатка 3 баллдан приоритет кошуп берет экен.